Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мистер Кечи каналынын катталуучулары! 6-февраль 2022-жыл, Ош областы, Өзгөн районуна караштуу Икос, Эски Покровка айылына келдик. Бул жерде сиздерге көрсөтүүчү сатыла турган аттар бар экен. Ушул аттардан сиздерге маалымат берип көрсөтөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталып, лайк басып, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Биринчи көрсөтө турган атыбыз мына ушул. Жаш өспүрүм десек дагы болот экен бул атты. Ошондой кайрып, ошол жерде туруп турсаң, бир көрөлү, жакындан бир маалыматын алып көрөлү бул атты. Азыр бунун жашы канчада деп калдың? Жашы бышты. Бышты. Жазга жаңасы. 3 жашар, э? Ооба. Бул келгениге канча болуп калды? Мен муну күздө алгам. Сентябрда алып, бир 6 ай болуп калды келгениме. Анан ошондо быйыл улакка чабылды, э? Мына быйыл кышыкта. Ооба, быйыл бир төрт жолу улакка чабылды. Кандай болуп атат эми улакка киргендери? Улакка кирип чыккандары жакшы. Кириши деле жакшы. Чыкканда, эгер кашка каптаганда жакшы чыгып атат. Топто ортодо туруп атабы? Топто эми көп тургузбадык. Жаңы үйрөнчүктү мындай эле. Көп ары катуу урулуп калса, булар да кийин коркуп калат да. Негизи түбү кайсыл жактык экен бул? Түбү жалпакташтык экен. Мен сатып алып атканда ошо эгасы айтты. Жомарт деген кишинин Миллион деген аты бар экен, көк ат. Жодар палбан чабып жүргөн. Жодар Ошол чаап аттын- жүргөн ооба, Миллион, э, көк Миллион ат. деген көк ат. Тааныйбыз. Ошол аттын баласы экен. Демек, Жалпакташтан, түз бел жактан чыккан аттар дагы жакшы аттардын болуп чыгат. Мына ошол аттардын уруктарынан деп айтылды. Мына көрүп атасыздар. Сындарына кеп жок. Мындай караганга жоош эле экен. Караганга жоош, ооба. Жаш балдар мингенге, э? Жаш балдар, ооба, мине беришет. Ат жаныбар жакшы. Атты тарбиясы жакшы болуптур, бирок ордунда турбай мындай чуркагандары, улакка киргенде топто жакшы деп айтылып кетти. Эми өзүңүздөр дагы жакшылап тарбия кылып, улакка дайындап мине турган болсоңуздар, бул аттардан жакшы үмүттөрдү күтсө болот. Бир эки бастыралычы, э? Баскандарын көрөлүчү. Туяктарынан көрсөңүздөр болот. Баары эле жакшы көрүнүп турат. Арткы чатайганы. Бери кайры. Жакшы. Жылоолору дагы жакшы экен. Нет. Чуркагандары жакшы. А. Болот, болот. Чуркагандары өтө сонун, сөз жок атка. Туяктарын жакшылап бир айландырып коелучу, көрсөтүп. Мындай тебеленген жерлери жокпу? Бир жерден оң бутунда кичине тебеленген жери бар. Улакта тебеленген эми, э? Оор жаракат болгон эмес. Оор жаракат жок. Жакшы. Артынан көрсөңүздөр да болот мына. Бирок өзүн алып жүргөндөрү жакшы болуп атат ат. Кимге жаккан болсо, өзүңүздөр жакындан келип көрсөңүздөр болот. Атты минип чаап көрсөңүздөр болот. Азыр даяр, э? Даяр. Улакка чабылып аткан убагы да. Баасын канча деп турасың эми муну? Баасын 4000 доллар деп атам. 4000 доллар, э? Ооба. Кеметип беребиз. Жакшы, айтылыш баасы 4000 долларга коюлуп жатат, урматтуу көрүүчүлөр. Бул жигитти эгер айта турган болсок, студент жигит, кээде телефон иштебей калган болсо, экинчи номерге чалып байланышса болот, э? Ооба. Жакшы. Сиздерге көрсөтүүчү биринчи атыбыз болду, бышты. Кийинки атка кезек беребиз. Бизден алысабай туруңуздар. Экинчи атты көрсөтөбүз. Бул аттын сиздерге породасын айтпай калдым. Породасы таза кара байыр деп сатуучу бизге белгилеп айтып кетип жатат. Таза кара байырлардын бири экен мына. Жодар балбан чаап жүргөн көк Миллион деген аттын уруктарынан. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, эми сиздерге көрсөтүүчү экинчи атыбыз дагы даяр болуп чыкты. Бул аттан Маалымат бериңизчи, эми бул кайсыл жактан келип калды? Бул атты мен алганыма 2 жыл болду да. Муну Нокенден алып келген экен бир таксыр. Анан ал срочный сатылат дегенге мага таштап кетти, өзү Россияга кетти да. Ошол 2 жыл болуп калды, 2 жылдан бери өзүбүз тарбиялап атабыз. Аллага шүгүр, жүгүрүшү жакшы, улакта кирди чыкты. Улакта алгандан кийин жеткирбей коюшка аракет кылып, эң алдыда чуркайт, жакшы чуркоосу дагы. Анан үйүргө дагы жакшы. Бул ошол жакта үйүр кайтарып жүргөн экен мурдачы. Нокенде. Анан бул жака келип калып Чоң аламан торпок улактарга чабылып атат, э? Торпок улактарга ар дайым жакшы чабылат. Анан муну дагы жоош, баягы эч айыбы жок. Жээши, басышы Аллага шүгүр эле жакшы. Такага дагы жакшы туура берет, өзү эле жоош. Така. Породасы кандай болду? Э? Породасы. Породасы карабайыр эле. Карабайыр деп алганбыз, карабайыр. Боюн тартып көрбөдүңүзбү, канча чыгып калат экен? Бою 1,65 би ушундай чыгып калды окшойт, өткөндө тарткандай болдум. 1,65тин тегереги деңиз, а? Ошондон, э. Жакшы. Аттын сыны, көрүнүштөрү жакшы көрүнөт, урматтуу көрүүчүлөр. Эгер сиздерге жаккан болсо, өзүңүздөр дагы жакындан көрсөңүздөр болот, албетте. Келип, минип, сиздерге жакындан бир көрсөтөлү. Казыктар таза элеби? Таза баардыгы. Такага тургандары жоош дедиңиз, а? Такага жоош, жакшы туруп берет өзү. Сорундар да бар, алып жүргөн. Сорундарды алып жүргөн. Алтын балбан чаап жүргөнбү буну, э? Ооба. Көп сорунга ээ болду, жакшы. Кандай сорундарга таштады эми? Айта кете турган болсок. Кой, эчки, сотка, телефон, акча, акчалай деле кайсы сорунга илешкен болсо алып атты, бирок ошо былтыр өткөн жылы чаап алып атты. Быйыл дагы эми чаап атат. Ошо улакка барганда кур кайтпайт да. Не бир илешип алып жакшы. Демек, жакшы аттардын бири, улакка чабылып жүргөн аттар экен. Баскандарын көрсөңүздөр болот, арканкы чат аяктар, башты көтөрүп, жаныбар жүргөндөрү өтө жакшы. Бурулгандар да жакшы бурулат. Негизи, ар жак, Жылоолорун бер көрүп жакка. турасыздар, өтө жакшы жүрөт экен. Эми бул торпок улактын жанагындай чоң жыйындарда ортодо жакшы эле турабы? Жок. Топто, э? Топко туура эле кирип барат. Топтон суурулуп чыгат. Суурулганы жакшы мунун. Аттарды сүрөп сүрүп эле чыгып кетет. Палбан ат. Жакшы. Көрүнүп турат, өзү дагы мындай булчуңдуу аттардын бири экен. Анча мынча баягы ылайда тайып жыгылгандан бул алыс да. Жыгылганга эч аракет кылбайт, жыгылбайт, жакшы жүгүрүшү. Өтө жакшы. Турушу. Чуркагандарын дагы көрүп турасыздар. Оозу жумшак элеби? Жумшак. Нар жак бер жака резко бурулат. Повороту да жакшы. Ошо мен алганда бир асый, үч асый болуп калды, анын жашын дагы айтып коеюн. Азыркы убакта үч асый болуп калды. Ооба. Демек, урматтуу көрүүчүлөр, улактын атын, үйүргө ат издеген болсоңуздар, ушул атты сиздерге сунуштайт элек. Жакшы аттардын бири экен. Жалал Абадта Нокенден келген аттардын бири. Негизи Жалал Абадта жакшы аттар чыгат. Ошол жакшы аттардын бири деп сиздерге көрсөтүп жатабыз. Азыркы учурда Алга айылында да. Алгада. Эгер кимде кимге жаккан болсо ушул ат, экранда номерлерге чаласыздар же болбосо Алга айылына келип, өзүңүздөр жакын келип көрсөңүздөр болот. Айтыңызчы, эми бунун баасын канча деп турасыз? Мен эми өтө эле чоң айтпайм. Болгону ушул өзүнө жараша эле 7000 доллар болсо болот бул. Долларга 7000 сурап атасыз, э? Сүйлөшүүлөр болобу, мындай жакшы кардар келсе? Эми карап көрүп өздөрү баа берет, көрөт, мына минип көрсө сүйлөшөбүз да. Аттын жанына келип баалашса жакшы деңиз, э? Минип көргөн дагы жакшы, көрсө өздөрү көрүп. Жакшы да. Өтө жакшы. Сиздерге дагы жакындан бир катар көрсөтүп коеюн, соорларынан, кабактарынан жаныбар билинип турат кандай ат экени. Бизде көрүүчүлөр айтып калды, ошол туяктарынан жакшы көрсөткүлө деп. Туяктары жакшы эле көрүнөт эми. Алдыга бир бастырып коесуң, э, ушул боюнча. Акырын. Чат аякта жаныбар кенен экен. Болот. Ат жаныбар тизгин менен жүрөт экен. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге Икос Алга айылынан эки атты көрсөттүк. Сиздерде дагы ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мистер Кежи каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.